Assalamu alaikum Oshkor YouTube kanalımızın görүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери, чабандес, балбандар. Биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда Ноокат районуна караштуу Насриддин Исанов айылдык аймагынын Чечтөө айылында турабыз. Чечтөөдөн Асамидинден келишкен бир сындуу күчтүү аттар сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай аттар чыгат? Бизден алыстабаңыздар. Биринчи номердеги ат. Аттын эми маалыматына чогуу болобуз. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле так курчат чыгат экен. Асамидин, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшытыр, жакшыбы Асамидин? Токтотчу. Жакшы. Бир дагы жоон жолпо күчтүү жакшы сындуу ат келип калыптыр, а? Ооба, бир жакшы карабайыр келди. Баш кабактуу бир келишкен ат көрүнөт го. Эми аттын маалыматынан баштасак. Аттын маалыматы жашы боюнча 6 жашар. 6 жашар. Жаштагы күчкө толгону бар экен, а? Кароодасычы? Кароодасы таза карабайыр экен. Кыргыз жылкысы эле? Көшмөр нерсе да, бою 58 расында. 60 эмес, 58. 58 өлчү болгон. Бул курч нерсе окшойт, жаныбар. Мындай буруулору, аракеттери тез го. Токтот, ушундай бир эми казыктарын тартып алайлы. 58 чыгат дедиң. 58 өлчү болот. Кличкасын кандай койдуң эми аттын? Кличкасын өзүнө карап эле лимон деп койдум. Лимон. Ооба. Казыктар таза. Пайпак мүчөлөрүн бир тартып койгон ака, өтө көшмөр нерсе. Мойнунары эми чалуу жүрүп такшалган. Такшалган ат. Такачын жок, мойнунда кара. Тамырларда чийгет бир жаныбар, мына баштарында дагы какпаш экен, токтот, ушундай токтоп турабыз. Мына чаткаяктарын эми бастырчы мындай чаткаяк. Сиздери дагы бөлүнүптүр. Мындай айтканда карабайырдын жиндиси ака. Карабайырдын жиндиси. Лимон деп койдуң кайман атына. Болду эми көп чаба бербе, мынанда туруп калган көп кыйнап атат. Ат туруп калганбы? Ушундай токтотчу, мына көкүрөктөрүн дагы тартып коелучу эми. Баш кабак, көкүрөк, туяк. Ат эми улагы кандай улактарда жүргөн ат экен? Ака, улагы үйүрү мага жакшы деп келди расында. Улагы үйүрү күчтүү деп келдиби? Кайсы жердин аты? Ноокаттын аты. Ноокаттын эле аты? Ооба, чоул жүргөн. Чоул санып жүргөн ат. Ооба. Текшерип ала берет. Ооба. Үстүндө акчаны санайт деген. Ооба ака. Ат жакса. Токтотчу лимонду. Неге? Баш кабагын кайрадан тартайлы. Теп тиштеп жаман өнөрү жок бекен аттын. Адам ылгабайт. Суголу жебич, солу. Бохарес олоруна жооп берем ака. Чаткаяктар да өтө кең нерсе экен, а? Бөлүнүп калган ака. Такалар жоң экен. Жан. Такага туруштары кандай экен? Такага жоош экен ака. Жоош эле. Эми лимондун баасын айтчы. Лимондун баасын ака базар болот ака. Базар баасыбы? $2,500 ака. $2,500. Кеми сүйлөшүлөр болот буйруса. Болот. Биринчи номердеги лимондун баасы айтылды, $2,500 экен. Узуккандар номерлер менен байланышасыздар, экранга жазып калтырдык. Алыстабаңыздар, экинчи номердеги атта чыгып калды туугандарына, көрүп турасыздар, өтө келишкен. Жакшы ат экен экинчи номердеги аттагы. Аттын эми маалыматына чогуу болобуз. Жылуулуп чыкканда эле. Атты эми байкаңыздар, толук мүнөздөмөсүнү сиздерге жеткирип өтөбүз. Өзүңүздөр байкагандай эле өтө сындуу, жакшы ат көрүнөт. Асамидин экинчи номердеги аты ушул экен да жаныбар, а? Экинчи номердеги аты ушул. Бул моюндары да көбүрөөк моюнга жаныбар. Моюндары анака өтө толук ака. Бул атты же тайбы мындай жал куйругуна караганда? Жашы боюнча расында 7 жашар. 7 жашарбы? 7 жашар. Бунун ака энеси карабайыр, атасы данчак. Энеси карабайыр, атасы данчак. Данчактын баласыбы? Ооба, жалман айтып турат ака. Силердин да тартайлычы мына жал куйруктарына. Жал куйругу суюк экен, жаныбар. Bunun boyu kança çıkat hem canavar? Taltayıp durat ko. Bundan boyu aka 60 dövüm aka 58'e alıversin.
Бул эле мойну тигегенде ошого чоң көрүнөт экенден да. Эми бул аттын казыктары таза. Капталар атлака. Ишигемелери жок. Жок. Сакасы жок баркы да. Аркан сакалар түшүп калды атлака. Алдында бар. Алдыда бар экен. Курчекен жаныбар бул да. Бул чабылып жүргөн атлака. Чабылып жүргөнбү? Такшалып чабылган. Буга кайманатты кандай койдуң эми? Бунун кайманатын ака тумар деп койдум атлака. Тумар. Экинчи номерде тумар экен да. Тепчиштеп жаман өнөрү жок баттын. Жок ака, мындай мына жаныбар. Үн менен экен, үн менен эле кетет го. Үн менен эле. Жаны узун ака. Токтоттун ака бир мүчөлөрүн жанынан алып коюң ака. Үстүнөн бир тартып коюң эле. Мындай. Жоң койчу мындай башын. Тартпай. Башка вакытты көрүп турасыздар, кашкасы дагы бир. Көкүрөктөрүнү башка алган. Тегиретип тартсак, тумар деп коюлду. 7 жаш. Кандай улактарда жүрүп ат? Торпок улакта жүргөн ака. Торпок улакта жүргөн. Палондар чапкан. Палондар чабып жүргөн атпы. Чат аяктары да өзүн алып жүрүшү жаман мындай. Дерске алып жүрөт экен өзүн, Жылоолорун көрүп турасыздар туугандар. Болду эми атты көп кыйнаганда эмне? Токтот, ушундай токтоп туруп. Эми бул экинчи номердеги тумардын баасын айтчы. Башкада тумардын баасынан жакын коем ака. $2700. $2700. Кеми дагы болот. Бүгүн жакшы бир бааларды коюп берет экенсиң да. Бүгүн акция ака. Акциясы менен. Ошо ылдыйрактан бир бошотуп койгун. Мынакей туугандар, тумардын баасы айтылды. Биринчи номердегин баасы $2500, экинчи номерде тумардын баасы $2700 деп айтылды. Мына атты көрүп турасыздар туугандар. Мына чапкан бойдон кетти. Узак эле чабып кетти туугандар. Эми номерлериңи айтып өтсөң? 508 менен. Плюс 996 508 менен 73 6005 6005 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар.